Мандаттын Текебаевга кайтарылышы боюнча БШКнын чечиминде өзүлөрү жазып коюптур да. Бул мыйзамда каралган эмес экен, тескерген эмес экен депчи. Ошол жерден эле бул кандайдыр бир деңгээлде мыйзам ченемдик мыйзам талаадан чыгып кетип, өзүлөрүнүн баягы каалоосу менен берип койгон сыяктуу болуп калган. Ал эми мыйзам жагына келе турган болсок, бул мындай кырдаал мисалы мыйзамда каралган эмес. Эгер кимдир бирөө убагында мандатынан ажыралган болсо, бул жана соттолгондугу байланыштуу. Анын кайра реабилитация деп коет, кайра өзүн өзү калыбына келтирүү деген бул жарандык процессуалдык кодекстин өзүнүн ошонунда ченемдердин негизинде гана тескерет да. Ал сот органдары аркылуу мурун ошол соттолгондугунун кесепетинен өзүнүн жанагы саясий укуктарынан ажырап калгандыгы үчүн ошону кайра калыбына келтирип бергиле деген жүйө менен сот аркылуу чечип келсе бул туура болмок. Бирок тилекке каршы анандай жагдай болуп, балким октябрдагы окуядан кийин колдонуп кеттиби? Ал ушундай жагдайга карата мандаты кайра берилип калган да. Бул мыйзамга эгер мыйзамдын ар бир талаптарын окусак, бул конституциялык мыйзамга туура келбейт. Себеби конституциялык мыйзамда мындай жазылган: эгер кимдир бирөө мандатынан тапшырып же болбосо баш тартса, ал кезектеги тизмедеги кезектеги талапкерге берилет деп турат. Мыйзамда так жазылган. Ошол кезектеги талапкердин укугу жанагы мандат бошогондо калыбына келтирилет. Ал жанагы катталган талапкер болуп эсептелет депчи. Ошол гана жаран талапкер. Кийинки убагы боюнча, кезеги боюнча мандатты алуу укугу бар. Башка эч ким ала албайт. Эгер жөнөкөй мисал менен айтсам, бул жанагы салыштырмалуу айтканда бир эле соттолгондугу эмес, башка бир нече себептер бар. Мандатынан ажыратуу боюнчачы. Ошол жарандарды мисалы мандатынан ажыратып, анан кийин ал жагдай чечилгенден кийин кайра мандатты бересиңби деген мааниле болуп калат да. Ошого салыштырмалуу ошондой эле жүйө болуп калат да, андай кылбаш керек. Жада калса мисалы ошол мандат берип аткан талапкерге 3 күндүк мөөнөттү жанагы кызматка шайкелбеген, ошо депутатка шайкелбеген жерлерди 3 күндөн кечигип калса эле мандатты бербей коет. Кийинки кезектеги берип коет да. Ошондой жагдайларды эсептегенде бул мандат негизи туура эмес берилген. Эми бул жерден эми БШКнын жоопкерчилиги маселеде туруп атат. Кандай деңгээлде алар эми өзүлөрү актана алат. Көчөдөгү жаран ушундай кыймыл иш-аракетке барып, элге жарыялап, анан баягы чечим кабыл алса болмок. Бул мыйзамчылардын чечими эмес да. Мыйзамчылар так жана кесе билишет. Бул мандат соодага түшчү мандат эмес. Эгер мандаттан баш тартсаң, баш тарткан бойдон гана башка эч кандай укугуң жок. Бирөөнү берүүгө же болбосо тикеме-тикей бирөөнүн менин мандатымды берип койгула дегендей, бул менчик мандат эмес. Бул жалпы мандат. Демек, анын мандаттан баш тартканга гана укугу бар. Баш тартып эми азыр кайра ала албайт.